Өткен жыл жүргүзүүчүлөр үчүн аса тыныш боло койгон жок. Соңгу жол апаттарынын бири Байтурсунов жана Ганилеев көчөлөрүнүн кыйылысында орун алды. Мында Hyundai жана Daewoo Gentra көлүктөрү согусуп калган. Айта кетүү керек, бул убакта көчөнүн кыйылысындагы багдаршам жумуш істемей турган. Daewoo көлүгүнүн жүргүзүүчүсүнүн айтуунча, ал Байтурсунов көчөсүнүн боюмен келе жатып, Ганилеев көчөсүнөн келген көлүктөрдү өткүзүп жиберет. Сүйтүп энди жүрөйүн деп турганда Ганилеев көчөсүнүн боюмен Мадлен жактан Конаев даңгылына карай бет алган Hyundai келип согат. Куагерлер Hyundai көлүгүнүн катты жылдамдык менен келгенин айтат. Согускан соң Hyundai жолдун шетиндеги талга келип урат. Сонун салдарынан Hyundai'дин жүргүзүүчүсү жаракат алды. Көлүктүн каупсуздук жастыкчасы иске кошулган. Жүргүзүүчүнө жедел жардам дарыгерлери алгач көмөк көрсөткөн соң ооруканага алып кетти. Азыр окуянын калай болгонун жол патрулдук полициясы башкармасынын кызматкерлери аныктап жатыр. Тагы бир жол апаты түн ичинде Байдыбек би даңгылынын боюнда орун алды. Даңгылдын Айхап шагын ауданы маңындагы тусунда Lada Priora жана Volkswagen Golf көлүктөрү согусуп калган. Окуя темир коршоодон аякталып, бурулуштун башталатын жеринде болду. Жүргүзүүчүлөрдүн айтуунча, Golf көлүгү даңгылдын боюмен гиперкаус жактан Нурсат шагын ауданына карай бет алган. Сол кезде карсы багыттан келип бурулмак болгон Priora Golf'ты жибермей, экөө түйүшүп калат. Аброй болгондо адамдар зардап чеккен жок. Көлүктөргө аздаган материалдык шыгын келди. Окуянын калай болгонун сол жерге келген патрулдук полиция кызматкерлери аныктоого киристи.